Баалуулуктарынын бири да бул килем токуу, бул кол өнөрчүлүк, бул кыргыздан муундан муунга калып келаткан биздин атайын кол өнөрүбүз. Азыркы учурда ушу апам илгертен бери токуп келген эле негизи. Ошону азыр унутта калып кетпеш үчүн өзүнүн кыздарына, неберелерине үйрөтүп, салтты ушул сактап калуу максатында аракетте. Себеби азыр килем токуу жоюлуп, көп эле азыр эме болуп калды, даяр эле килемдерди сатып алышып, атайын мынтип, бул көп мээнет талап кылат да, себеби көп убакытты алат. Бирок бул келечеги өтө көпкө кызмат кылган, экологиялык таза болгон үчүн көпчүлүк эле муну эме баалашпай калган акыркы учурдачы. Бирок азыр энди энди элдер түшүнүшүп баштады окшойт. Анан биз дагы натуралдык кылып, химиялык баягындай эме ырам кошпостон эле, ушундай өзүнүн таза, өзүнүн өңүндө эле, өзүнүн табигый эмесин өзгөртпөй эле натуралдык кылып жасап жатабыз. Азыр ушинтип эме кылып чыгабыз. Неберелерди, кыздарды баардыгына үйрөтүп атабыз. Өзүбүздүн эмени улантып, энди эстен чыгып кетпесин деп, энеден белек да бул. Ооба да. Энеден калган. Таберик, э? Таберик, ошол калып кетпесин деп, мына чоң энелердин токугандарын эми кайтадан жаңылап чыгарып атабыз. Бул ушу кичинебизден иштегенбиз да бул килемге. Жүн ийирип, токуп, канчалаган килемдерди чыгардык. Бирөөлөрдүн килемдерин эми токуп бердик ашар жолу менен. Өзүбүздүкүн эми ар бир кызыма килем токуп чыгарып бердим. Азыр дагы токуп жыйып койдум аякта дагы. Муну аркага өткөндөн кийин пышытабыз. Аркага өткөрүп туруп. Анан ошентип ар күнү кылып токуп атабыз. Мына кыргыздын өзүнүн ар немесин салдык. Мурда биз токугандар мындай кызык эле. Ырамга салып токучу элек. Азыр энди мынтип таанып токудук. Ошону көрсөтсөңүз. Кыркындылары. Ушинтип тагарларды токуп, баардыгыга бердик. Энелерибиз эми токуп берген да бизге ушинтип. Тагар, килем бүт колдогон биздикилер. Эң кыздарыбыз эми үйрөнсүн деп, азыр энди ал кытайдын паластары көбөйүп кетти дагы, бүт жеңил жашоого өтүп кетти да. Үйрөнсүндөр деп ушинтип кылып атабыз энди. Бирок улантса болот, э, эгер үйрөнүшсө. Болот, балдар баары үйрөнүп алды, неберелерим эми үйрөнүп алды. Бир сыйра токуп бүтүрүп, экинчисин салдык да азыр. Мына ушинтип токуп ататтар. Окуудан чыкканда келип токуйттар. Баардыгына үйрөтүп атам энди. Үйрөнүп калсындар деп.